жергиликтүү бийликти дагы мындай бир талап коюуда ушул салыктын дагы 50%ын ушу калтырып койсок деген оюм да. Мен ошондуктан бул бюджет комитетине дагы сунушумду бердим эле. Кыргыз Республикасынын 24 жылга жана 25-26 жылдардын пландык мезгилине республикалык бюджетти жөнүндө мыйзам долбоорунун 10-чу беренесинин 1-чи пунктунун 6-чы подпунктунун бирдиктүү салык республикалык бюджетке 100% өлчөмүндө эмес 50% деп сунушумду бердим. Ушул боюнча сиздин оюңуз кандай негизи? Жергиликтүү бийликтегилер бир да ККМ койбой коюшту, анан айла жогубуздан республикалык бюджетке алып, азыр ККМдардын баарын коюп, товарларды учетко алып атабыз. Кайсы жергиликтүү бийлик даяр болсо, биздин оюбуз боюнча Ош менен Бишкек даяр болуп калды, аларга 50-50 кылабыз. Анан ар бир айыл өкмөт менен ушундай сүйлөшүп чыгабыз. Өзүндө айылында товар жүгүртүүнүн көлөмүн көрсө, ККМ турса, анткени ар бир айылда 8 миллион обороту бар бизнесмендер өтө эле аз же жокко эсе, ошондой системасы даяр болсо, алар менен да 50-50 бөлүшкөнгө даярбыз.